Урматтуу эл журт, мен эми өзүңүздөр жакшы белгилүү болгондой, ушул сиздердин айылыңыздарга, Кайыңды айылына Мирбектин кайрылуусу менен келип калдым. Азыр эми могул жерде элге айтып бердим, бирок силерге дагы бир ооз айтып коеюн. Ушу Мирбек баягы интернетте кайрылган экен, мага президентибиз жөнөттү эле. Ушуну бир карап койчу, ушу бала көңүлүмө түшүп атат, ушу чын бекен же калп бекен депчи. Анан мен дагы колум тийип тийбей баламды жөнөттүм эле, барып көрүп келейин сени десем, чын келип көрүп, чын экен, ушундай экен, жашоо турмуш кыйын экен, действительно ушундай болуп эме болуп калыптыр дегенден, ошо балдарга тапшырма берип бүтүрдүк. Мына үйүн бүтүрдүк. Ошону өзүңөр да тапшырып койгула десем, жок, тапшырып бериңиз деп сурангандан ошого атайын келдим. Чоң рахмат сизге. Биз Ошо менен келип калдым айылыңарга. Эмне болду, өзүңүздөр топтолуп калыпсыздар, тынччылыкпы? Биз сизди тиги Кудайыбызды күткөндөй эле күттүк, чынын айтсак. Рахмат. Эми сиз мына бир кишинин тагдырын ойлоп атасыз. Керек болсо, сиз бүт Кыргызстандын, бүт элдин тагдырын ойлоп атасыздар. Биз анын баарын билип атабыз. Жакшы иштер жасап атасыздар. Мына биздин президент ООНдун трибунасында туруп, кыргыз тилинде бүт дүйнөгө жар салды. Бул экологияны сактайлы, тоолордо бул климаттык өзгөрүүлөр болуп атат, ошолорду сактайлы деген баягы өзүнүн бүт эмелерин айтты да, биз аябай кубануу менен, ушунчалык сүйүнүү менен ушул сөздү кубаттадык. Анткени экология маселеси азыр дүйнөдө биринчи орунга чыкты. Мына ушу Чоң Эмин эли, ушу 10 миңден ашык эл жашайт. Сиздерден ушул элдин тагдырын дагы чечип берет деп эле ушу кайрылуу жасайын деп эле. Так, эмне проблема болду? Эми проблема, могул жерге Кытай фирмасы Далпран деген тогуркасына кен ачкан атат. Бул эми чындыгында ал жерде бир алтын менен күмүш эле эмес, ал жерде кобальт бар, ал жерде уран бар, ал жерде вольфрам бар. Анын үстүнө биздики алтын чөйчөктөй болгон жер. Негизи алтын чөйчөктөй болгон жерде шамал айдап эч жака кетирбейт могу чаңды дагы. Анан мына бизде бул тогуркасы жатат, Күнгөй Ала Тоо. Мунун чокусунун баары мөңгү, бияктагы бүт тегеретте мөңгү. Ушу мөңгүлөрдүн эрип кетүү коркунучу дагы бар да бизде. Анан кийин дагы бир коркунуч, могул жерде мына токойлор, чытырман токой, 100 километрден ашык созулуп жаткан чытырман токой, карагай чер. Ушул карагай черлер дагы жок болуп кетеби деп биз тынчсызданып атабыз да өзүбүздүн жерибизден чындыгында. Анан эң негизги коркунуч, бизде мобуреке 1911-жылы катуу жер титирөө болгон. Мына ошол жерде, мына Кайың деген могул жерде бир айылды басып калган тоо. Анан көп киши жабыр тарткан да. Ушундай сейсмикалык зона, бул өтө коркунучтуу зона болгондон кийин, эртеңки күнү кайталанып кетсе кандай болот? Анан бул жерге келип алар жанагы фабрикасын анан кийин уу сакталышы сайын курабыз деди да, бизге ушинтип айтышты. Бирок ушул эгерде жанагындай сейсмикалык зона болгондон кийин жер титиреп кетсе эмне болот, ошо фабрика мисалы үчүн бузулса? Анткени могу суу, биздин суу, мына Чоң дарыясы бүткүл ушул Сары Өзөн Чүйдү багып атат чындыгында, Чүй суусу менен кошулуп. А эгерде суу булганса, анда эл дагы жабыр тартат. Мына ушул маселе өтө бизди көйгөйүбүзгө тийип атат да. Анан сиздерден биз өтүнөбүз, биздин элдин тагдырын, жалпы Чоң Эмин тагдырын эмес, Сары Өзөн Чүйдүн элинин тагдырын сиздердин эле колуңуздарда деп суранып атабыз да. Эгер мүмкүн болсо, ошо сиздер ушул биздин суранычыбызды чечип берсеңер, жалпы элдин батасы. Силердин оюңар боюнча кандай, эми баарын ошолор токтотуп иштетпейли деп атасыңарбы? Ошол бир эле. Же аларга бир көбүрөөк бир нерсе кылса деп атасыңар? Мен эми мына ачык сурап барайын деп атам да. Да көп биз туризм менен. Себеби дегенде, алар мен уккандан, эми уккан нерсемди гана айтайын, мен уккандан азыр мен эми силер мына кайрылгандан кийин азыр толук бойдон мен буларды текшерүүгө аламын. Булардын ким кандай экспертизалык жыйынтыктарын берди, ким уруксат берди, кайдагы лицензия, эмне болду, бүт баарын текшерүүгө аламын. Бирок мындай деңиздер, экинчи жагынан биздин кен байлыктарыбыз мамлекеттин жыргалчылыгы үчүн иштеш керек. Мына сиздер ушул эле айылды айтайын, башка жакта айтпайын, ушу Чоң Кемен айылында эле азыр эле айтып атышат, бизде роддом жок дейт, келиндерибиз дейт, роддом жок дейт, жакшы больница жок дейт, жолдорубуз талкаланган дейт, туурабы? Ушундай бир маселелер бар дейт да. Ушуларды да чечишибиз керек да баары бир. Мисалы, ушуларды чечишибиз керек. Анан эми кен байлыктар баардык жерде эле иштетип атабыз. Бул бир эле Чоң Кеминде эмес, бул Кыргызстандын баардык жеринде кен байлыктарды иштетип атабыз. Дүйнө жүзүндө баардыгында эле ошондой, баардык эле жерде иштетишет. Бирок ошону. Баягы экологияга зыян тийбей турган, жашаган элге зыян тийбей турган, ошону бир кайсыл бир баягы не деп коет, мыкчыгерлер же башкалар өзүнүн пайдасын алып кетип калып, эл пайдасы жок, оозун ачып калбай турган кылып туруп иштетсе болот. Иштетсе болот, аны иштетип эле келип атабыз. Ошону биз баардыгы мындай бир сыйра текшерүүгө алайын мен, макулбу? Текшерүүгө алайын, көрөйүн баардыгын. Ошонун баардыгы мыйзамдарыбыздын баарына туура келсе, баягы сиз айткан экологияга зыяны тийбей турган болсо, жашаган элге зыяны тийбей турган болсо, ошол жанагы булардын иштеп аткан ишинен мамлекет пайда ала турган болсо, ошондо гана биз уруксат беребиз мыйзамдын чегинде. Жөндөн жөн бирөө келип казып алып кете албайт, мурдагыдай эмес. Мурда, билесиздер, биздин кен байлыктарыбыз ит бекер берилип кеткен. Чын айтканда, 1000 сом, 2000 сом, 5000 сом, 10 000 сомго берилип кеткен. Канчалаган кен байлыктарды биз кайтардык мамлекетке. Кайтарып, кайра ошолор иштетип аткан жеринен дагы лицензиясын алып атабыз. Айтып атабыз: «Ай, сен болгону мынуну лицензияны 10 000 сомго алыпсың, а тигилерге болсо 10 миллион долларга сатып берипсиң, 10 миллион долларды бияка алып келип төлөйсүң», — деп алып келип төлөтүп атабыз. Мына ошонун негизинде мамлекетибизде, билесиздер, акыркы күндөрү, акыркы маалдарда биздин бюджетибиз, мына 2020-жылы биз келген маалда бюджет 250 миллиардтын тегерегинде эле, 250 миллиардтын тегерегинде эле. Былтыр, быйылкы бюджетибиз 700 миллиард болду. Эмдиги жылкы бюджетибиз, биз 2-3 жылда жетебиз дедик эле, уже триллиондон ашабыз деп атабыз. Мына бул деген мамлекеттин баягы таланып тонолуп жеп аткан байлыктарынын баардыгын талатпай, тонотпой мамлекетке кайра топтогондугунун эсебинен. Баягы элди коркутуп, бизнесмендерди коркутуп же болбосо каалагандай чалчаңдап байыган, миллиардер болгон бандиттер жок уже. Баардыгын түп тамырынан бери кырктык бандиттерди. Бир дагы жерде, бир дагы айылда, бир дагы жерде бир «мен бандитмин, мен черный мын» деп башын көтөргөндөр жүрсүнчү. Жок, андайлар жүрбөйт. Кыргызстан боюнча ошондой, бир эле айылда же бир жерде же бир региондо эмес. Жанагынтип элдин байлыгын талап тоноп жеп, коррупциялык элементтердин негизинде ошол өзү байып, тууган уругу байып, анан элдер болсо жанагы жаман жол, больницасы жок, жаман мектеп, жыртык өтүк, жыртык тешик менен калып кетпейт. Азыр баардык коррупционерлерди, баардыгын мамлекет талап тоногондордун тизме кылып алып туруп, бирден бирден жанын сууруп туруп, акчаларын алып келип төктүрүп атабыз. Мына ал айтат: «Эй, мен муну 10 жыл мурда алгам, 20 жыл мурда алгам». Эй, сен 20 жыл мурда, 10 жыл мурда, 30 жыл мурда кимден алдың эле? Элден алгансың, мамлекеттен алгансың. Азыр кайтарышың керек, убакыт келди. 20-30 жыл пайдаландың, бересиң мамлекетке деп, кайрадан алып, мамлекеттин эсебине алып келип туруп, анан кийин керек болсо мамлекеттин эсебинен чоң чоң акчаларга башка инвесторлорго сатып, акчасын элге иштетип атабыз. Мына андай кылбасак, элдин баардыгы, мына карапайым эл, айрыкча карапайым эл журтубуз, эми биздин элибиздин баардыгы эле почти 95% эл өз эмгеги менен жашаган эл, бир 5% коррупционерлер эле болбосо. Ошондуктан мына сиздин кайрылууңуз боюнча, атыңыз ким эле? Менин атым Сокеев Уланбек, ушул Улан байке. Билим берүү тармагында 40 жыл иштеген. Вот, Улан, мына Улан байкенин, Сокеев Улан байкенин кайрылуусу боюнча, Долпуран дедиңизби? Ооба, Долпуран. Долпуран деген мына эме боюнча, жанагы Кен казуу. Кен байлыктары боюнча муну биз изилдеп көрөйлү, макулбу? Дагы бир жолу мына мен силерге убада бергенди билесиздер, мен убаданы ар дайым аткарам. Бүгүн эле тапшырманы беремин. Жакыпбеков ушул жердеби? Жакыпбеков, мына изилдеп баардыгын тапшырманы берип, биринчи, экинчи күндөн баштап мага бүт документтерин алып келишет. Баарын карайбыз, зыяндуулугун баарын карап чыгабыз, так, кандай гарантиясы менен дагы карап чыгабыз баардыгын. Улан байкени өзүн чакырабыз ушул жерде. Мына Улан байкеге баарына ишенесиңер да, туурабы? Улан байкени өзүн чакырабыз. Чакырып, баарын айтып деп, силердин гана макулдугуңар менен, айрыкча эгерде силерди биз ошол кенди иштеткендер жана башкалар силерди ишендире алсак гана, силер макул болсоңор гана, анан кенди иштетебиз, макулбу? Рахмат. Жөндөн жөн бирөө келип талап тоноп иштете албайт, жанагы биз жол бербейбиз, жол бербейбиз. Эгерде иштетип кала турган болсок дагы, мен азыр мына акимден сурап атам, бул канча, бул соцпакети канча бар буларды кылсам эле, 20 миллион дейт. 20 миллион деген соцпакетин эч качан иштетпеш керек. 20 миллион эмес, бул керек болсо 200 миллион төлөш керек жылына. Мына ошондо гана элдин акысы кайсыл бир деңгээлде чыгат. Ушул жердеги айыл тегерегиндегилердин баардыгын, айылдары баардыгын, көчөлөрдү асфальт кылып, больницаларды салып, мектептерди салып, айылдын эч кандай проблемасы болбош керек. Так, жылына ушундай чоң чоң акчалар бөлүнүп туруш керек. Ошондо гана, ошондо дагы мыйзамдын чегинде болсо, элге зыяны тийбесе, экологияга зыяны тийбесе, анан гана уруксат беребиз. Мурдагыдай жөндөн жөн биздин кен байлыктарыбызды ким болсо дагы алып чыгып кете албайт, алып чыгып өзүнө иштете албайт. Мына мага жакшы маалыматты бердиңиздер, бизге маалыматыңыздар үчүн чоң рахмат сиздерге. Сизге да рахмат. Сизге да чоң рахмат. Ошол анан эми. Анан калганы дагы Кудайдын айтканы болот. Алып койсоңуз. Болду, болду, бериңиз, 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 жок, бериңиз, бериңиз. Районго кереги жок, районго тиешеси жок. Болду, болду. Макулбу? Болдубу? Анда жакшы калгыла, тынч болгула.